Совсем таза экен мынау Одиссей, э. Эмне болду, машина сатылдыбы? Иә. Сүйлөшүп атабы? Так, 2002 экен. 2-3 объем. 8500 доллар коюптур. Так. Бирок таза экен машина, э. Өтө таза экен. CD changer бар экен. Туугандар, жалпыңыздарга ассалому алейкум. Урматтуу катталуучулар, биздин көрүүчүлөр, авто сүйүүчүлөр. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Буюрса, биздин бул кезектеги видеобуз жалаң япошкалар боюнча болмокчу. Сиздер жайлуураак отуруп алып, бир сыйра лайк коюп койсоңуздар дагы сонун болот. Honda HRV-дан баштайбыз. 2003 вариатор экен, 1.6 объем. 6600 доллар, 0703 00 10 02. Honda HRV. Honda HRV. Мен мындай визуально эле карайм деп коеюн. Я байке. Так, бир кетти. Mazda Demio. 6300 доллар коюптур, э. Ой-бой. 2004 1.3 объем. 6300 доллар, э. Кичине кымбатыраак коюп койгон окшойт. Так, степ вагон RF2. Так, чыгарылган жылы 2002, 2 объем дейт, 8400 доллар, 0704 22 45 99. 05 Нарынский учет. Так, пятизвездочный куюлма дискада, андан кийин фиолетовый цветте. Степ вагон 2003, 2 объем дейт, газ, бензин 10 000 доллар, 0700 22 98 98 номер аркылуу байланышасыздар. Арзаныраак коюлуптур, бирок состояниясына жараша. Жанагы 11 000, 12 000 дегендер алар, туугандар, состояниялары ошонго жараша. Так. Toyota East. Чыгарылган жылы 2003, 1.3 объем экен. 7800 доллар. Ого! 557 55 66 73. Машина кимдики? Базар канча баа берип турган? Берип атабы? 7 дают, не отдают. 7 дают? 7000 долларга бербей атам дейт. Будущий хозяиндар 7000 доллар берип атыптыр. Бербей атасызбы? 7000 долларга бербей атам дейт. Жакшы. Так, андан кийин мына жерде Honda Odyssey. Мына машина да таза экен. 8500 доллар коюлуптур. 2002, 2.3 объем абсолют. 0551 99 08 08. Андан кийин мында таза сыйырбы турат. 2004 экен. 13200 доллар, 2.4 объем. 0990 00 00 66 экен. Өтө таза экен, э. Мындай япошкалар бирок аз калды болуш керек. Белый жемчуг. Жабык экен машина, көргөзөйүн дедим эле. Белый жемчуг. Номер да сонун экен. Кана биздин баягы машина менен иштеген жакта достор бар эле, таластык братвалар бар эле, нарындык байкелер бар эле. Көрүнбөйт го. Так, мына мында дагы бир Toyota East турат, туугандар. 03. Toyota East объем 1.5 дейт, 2003, машина мотор коробкасы жакшы дейт, новый дейт. Тууган, баасы канча экен? Баасы 5500 доллар. Телефон номерин сурап берейинби? Тем более 1.5 экен. Телефон номерди айтып коюң, тууган. 709 11 65 45. 11 65 45. Бишкекте болот, а? Болду, чалып көрүңүздөр, туугандар. Арзан да бар экен. Андан кийин хайбрид, гибрид Toyota Prius. Автоунан чыгарылган жылы 2007, 1.5 объем дейт, гибрид мотор 8500 доллар. 0999 40 40 11. А, бул Армения экен да. Бул Армения экен. Так, Honda Inspire. Чыгарылган жылы 2003, 3 объем дейт, срочно 8400 доллар, 0706 74 42 43. 42 43. Так, салондор боюнча черный кожаный салон, электропривод менен, автомат коробка, подогрев, обдув передний сиденья бар экен, подогрев передний сиденья бар экен. Так, жакшы. Фит айдасаң, хитсиң, туугандар. Азыр чыгарылган жылы 2003, 5 470 миң сомго түшүрүп коюптур. 0505 150 400 экен. Кара түстө. Сиздикү? Базар кандай болуп атат, байке? Машина алып атасыз, сатыппы? Машина карап жүрөм дейт байке. Жакшы. Мында дагы бир Фит турат. Так, чыгарылган жылы 2003, 1.5, родной краска дейт, 760 миң. Ого, 0700 77 97 97. 760 миң сом. Бирок бир аз кымбатыраак коюлуп калыптыр Фит. Андан кийин дагы бирөө турат. Бул Jazz экен, Honda Jazz. 08 Чүй учетунда. Так, чыгарылган жылы 2007, 1.4 вариатор дейт. Срочно 780 миң сом. 0501 42 10 15 16. Азыр мага экөөнүн баасы бир экен да. Сиздер кайсы бирин тандайт элеңиздер? Могу 2007, 1.4 вариатор 780 миң. Мосу 2003, 1.5 вариатор 760 миң. Кайсы бирин тандайт элеңиздер? Сол рулуну же оң рулуну? Комментарийге жазып коюңуздарчы. Анан мен видеонун аягында айтайын. Так, мынонда дагы ИС турат. 2003, 1.5 объем 7000 доллар сурап атыптыр. 0501 344 233. Поворот повторитель бар экен. Так, ички салон боюнча салон четкий экен. Салон жакшы экен. Машина состояниясы да жакшы экен. Toyota Ist. Машина сизге тууган? Toyota Ist, 1.5 объем. Так, кийинки автоунаабыз Subaru Forester. Чыгарылган жылы 2002 экен, 2 объем, 635 миң сом. 0500 менен 03 11 72. Карап көрүңүздөр. Forester сүйүүчүлөр барбы? Subaристер барбы? Subaru. Так, Toyota Ipsum турат андан кийин. Так, машинанын чыгарылган жылы 2003, 2.4 автомат коробка, 8800 доллар, 0551 34 37 73. 73 ак цветте экен. Ассаламу алейкум. Канча болот баасы? 8800 прошу. 8500 будет. 8500 будет, да? Бирок машинанын состояниясы жакшы экен. Хорошее состояние. Свежий мотор стоит, привозной. Привозной, да? Симфония, да. Привозной мотор коюлуптур. Жабылбай калды окшойт да, жабып коеюн. Карап көрөсүздөр, бирок состояниясы жакшы экен. Так, Toyota Windom турат. Ой, Toyota эле, ооба да, Toyota да. Ооба. Toyota Windom 2001, 2.5 объем. Так, жасачуу жери жок дейт. Баары жакшы дейт. 590 миң сом. 0707 93 03 39. Жасачуу жери жок экен машинанын. Баары жакшы дейт. Так, Honda Fit, Армения экен учету. 2004, 1.3 объем, 620 миң сом, 0774 36 38 38. Поворот повторительдер бар экен. Учет Армения экен, туугандар. Учет Армения экен. Ассаламу алейкум. Состояниясы жакшы экен бирок. Канча болот колго тиери? 600. 600 тоголок, а? Ооба. Базар канча баа берди? Базар пока берилек. Вообще сурабай атабы? Бүгүн алып чыктым да. Климат бар экен бул жерде. Сенсорный монитор, мультимедиа, кондиционер бар экен. 600 миң тоголок болот экен, туугандар. Карап көрө бересиздер. Жакшы. Odyssey 7000 долларга бар экен. 2002, 2.3 объем, абсолют. 0706 723 034. Так. Жакшы. Мында дагы бирөө турат, туугандар. Honda HRV. Ушул машина да тоо ташка өтө сонун машина. Баягы мындай айтканда, японский Нива да бул. 4 ВДС болсо, анда Нива жөн эле жолдо калат. 2003, 1.6 объем дейт. 7700 доллар коюлуптур, дагы түшүп берет экен. 0700 менен 87 00 87. Японский Нива. Японский Нива, туугандар, көрө бересиздер. Так, Honda Stepwagon Spada. Армения. 10,5 миң бекен? Топ, шеф. YouTube. Так, 2005 экен. 2 объем 10 500 доллар дейт. 0709 99 42 88. Газ жок, а? Газ жок экен. Учет Армения. 15 деди го. 10 900 деп. Жок, бул хозяин, хозяин ким? А, хозяин сизби? Биякчы? Алуучу. А, алуучу. 10 900 доллар сурап атат, туугандар. Канча болот эми ток этер баасы? Болуш баасы 10,5 миң экен, туугандар. Болуш баасы. Обмен жок, а? Алмашуу жолу жок экен, только. Я. Кайсы канал? Обмен 11,5, Нуркейже. Обмен 11,5 миң болот дейт. Эгер каалоочулар болсо, сүйлөшүп көрөсүздөр. Бишкекте болот, а? Жакшы, ийгилик, базарыңыз берсин. Так, Одиссей тарттык. Мынакей Авалон. Toyota Avalon, туугандар. Өтө сонун машина ушул дагы. 2004, 1.8 объем, учет Россия дейт. Учет Россия экен. 125, Новосибирьби? Так. Болду, азыр тартабыз, аке. Так, андан кийин Toyota Is турат. 2002, 1.5 объем, 5600 доллар, 0707 00 13 18. Машинаны эртең менен алып келген окшойт. Мойка кылынбаптыр, тазаланбаптыр. Ички салондору боюнча бир катар карап коюңуздар. Так, жакшы. Мында Honda Fit 2003 экен, 1.3 объем, 6500 доллар, 0705 60 60 84. 60 60 84. Мына жерде Nissan турат, 7 орунду. El Grand билем эле? Ооба, El Grand 2006, 3 объем дейт. Автомат коробка, 9200 доллар, 0700 500 456 номер аркылуу байланышып көрөсүздөр. Поворот повторитель бар экен. Бесключевой доступ бар. Светлый салон. Үстүндө люк бар. Сиденьясы вообще бодрый экен. Эки люк бар экен, туугандар, үстүндө. Көрдүңүздөрбү? Кожаный сиденье. Автомат коробка. Мунун караңыздар, э. Муну мындай кылып койсо дагы болот экен, э. Ойбой, ана сага. Ана технология. Кааласа, мынантип болот. Мынтип деле койсо болот окшойт. Мындайраак кылып койсо максимальный ушунча келет экен, бир 30 градуска бурулат экен да. Кааласа, мындай кылып койсо болот экен. Ана сага. Автомат коробка, змейка плюс типтроник, мультируль. Эки люк, эки люк, эки монитор бар экен. Колго тиери канча болот эми мунун? Elgrand. Ha, 9000би? 9000 доллар дейт, туугандар. Алмашуу жолу жокпу? Жок. Только наличка. Только наличка дейт. Жакшы, карап көрө бересиздер. Телефон номерге байланышка чыгасыздар. Жакшы, ийгилик, базарыңыз берсин. Болуп тур, соке. Так. Мына жерде фиттер турат, туугандар. Ана фиттин мекениге эми келиппиз. Бир катардан фит тартабыз. 1.5 объемда, 2003 жыл чыгарылган, 6500 долларга. 0500 менен 00 70 75. Фит айдасаң хитсиң да азыр. Же хит болбой калдыбы, туугандар? Мына ички салон боюнча. Мынакей, жакыныраактан. Ичине ачып тарт дейсиздер, мынакей, ичине ачып жакшылап көргөзүп тартайын, мынакей, көрүңүздөр. Мынакей. Эгерде машина алып калсаңыздар же сатып калсаңыздар, комментарий жазып коюңуздар. Мында дагы бирөө турат, мунун состояниясы жакшы экен. 6900 долларга, 2003, 1.3 объем, 0500 00 70 75. Мокрый асфальт. Так, жакшы. Мында дагы бир асман цветте бирөө турат. 2002, 1.3 объем, 5500 доллар, 0500 00 70 75. Баары эле бир кишиники окшойт. Фитти чогулткан окшойт, ким болсо дагы, а? Фиттин мазасын билип алган окшойт. Фиттин нанын жеп алган окшойт, мындай айтканда. Андан кийин дагы бирөө турат, серебристый. Серебристый. Так, 2002 жылы чыгарылган, 1.3 объем, 6500 доллар. Привозной мотор, 0500 менен 00 70 75 бул дагы. Так, жакшы. Мындан 04 кып-кызыл Honda Fit турат. Караңыздарчы. 2003, 1.5 экен бул. 6500 доллар, 0500 00 70 75. Хозяин ким экен? Нурке эже. Сизби хозяин? Сизби? Бардыгы сиздики окшойт, а, фиттердин, а? Хозяин да тауып алдым. Аке өз биякта экен. Карап көрө бересиздер. 04 Жаллабадский. Так, андан кийин дагы бирөө турат. Так. Бунун чыгарылган жылы 2003 экен, 1.3 объем, 7200 доллар. 0995 690 690. Так, жакшы. Андан кийин дагы бирөө турат. Так, чыгарылган жылы 2003. Автозавод бар экен, без вложения дейт, 6800 доллар, 0995 690 690. Эми биякта дагы экинчи машина башталды. Нурке эже. Айтып коюң, каналга катталып койсун, байке? Байке? Так, армейский учетта Honda Jazz 6500 доллар, 2005, 1.4 вариатор, 0500 88 85 82. Так, дагы бирөө турат, Honda Fit 2003, 1.3 вариатор дейт, 7500 доллар, 0500 менен 0 00 64 47 01, Бишкекский экен. Так, жакшы. Мына Виндомдор канча болуп калды? Toyota Windom, корабль да бул. Жаман калкыйт да бул машина. Ого. Так, чыгарылган жылы 2003, 3 объем дейт, родной краска, 8200 доллар, 0500 менен 64 50 35. Болду, азыр тартып атам туган. Андан кийин Honda CR-V 03 дейт. Чыгарылган жылы 2006, 2 объем экен, автомат коробка, 11500 доллар, 0508 01 11 14 экен. Летний баллонда экен. Ассаламу алейкум. Кожаный сиденье экен. Автомат коробка. Каяктан, Баткенден келдиңизби? Баткенден, ооба. Кайсы айылында жүрдү? Кожаный сиденье. Лейлектин кайсы айылы? Аркада. Ого. Көрүңүздөр, арканын машинасы экен. Аркалыктар барбы? Так, Honda Fit. Чыгарылган жылы 2003, 1.3. 6800 доллар, 0500 менен 64 50 35. Так, Toyota Estima 2003 жылы чыгарылган, 3 объем дейт, гаражный хранение дейт. Ого, полный родной краска дейт, 14800 доллар, 0705 17 00 08. Машина кимдики? Биздики. Механический элеби? Присоска бар экен. 3 объем. Задний вид камера бар экен. Үстүнө рейлинг коюлуптур. 19-унчу куюлма дискада. Кандай дейсиң? Төрт камерасы барбы? Ке, көргөз. Так, бизнес салон ичи. Кана? Йо, бисмилла. Бул заднийдики. Так, бул заднийдики. Могул жагында кнопкасы бар. Так. Могу передний эки боковой мой. Оң жак, сол жак. А могу ошонун асты. Бампердин асты, э? Ошону өчүрүп коюш керек. Ана сага. Парковкадан эч проблема жок экен. Так, үчүнчү катар сплошной, орто бөлүнүп турат. Мондай подстаканник каягынан неме болот эле? А, мына жеринен. Так, жакшы. Серый сиденье. Грамм май жебейт. Грамм май жебейт, а? Канча болот колго тиери? Монитор бар экен. Ооба, монитор бар. Колго тиер. Сизден десе арзан эле болот. Канча? 10 миңби? 500 доллар түшүп беребиз сизден болсо. Ана, көрүңүздөр. Ошондо 13 500 болобу? Жок. 14 300. 14 300 доллар болот экен. Жакшы, Бишкекте болот, а? Алмашуу жолу барбы? Жок, только наличка. Только наличкага, туугандар. Карап көрө бересиздер. Бишкек шаарында болот экен. Телефон номерге байланышка чыгып көрөсүздөр. Жакшы, базарыңар берсин. Ийгилик. Ийгилик. Нуркейже. Нуркейже. Не болуп атат? Пышпай атабы? Эмнеге окшошпосун? Кайсынын канча сүйлөшүп атасыздар? Жок, экөө тең меники. А, экөө тең сизики? Мен сизди алып атат окшойт дептим. Жок. Сумкага саканы салып келип алып, биякты тырыштырып атат окшойт дептим. Аягы ушу экөөнү да кыстырма кылып коелу, туугандар, а. Kia Morning экен. Так, чыгарылган жылы 2019, бир объем газ. Баасы канча эми? 8800 доллар. 0777 45 00 52. Ак түстө экен. Көк түстө бул Chevrolet Spark экен. 2017 чыгарылган, бир объем бензин, а? 7800, а? 0777 45 00 52. Эки машина тең боюнча акебизге байланышка чыгасыздар. Жакшы, базарыңыз берсин. Канча болуп кетти машина? Мына мына жерде эле документ, паспорт алган, эми отуруп турасың өзүң эле. Канча болуп кетти машина? Машинаны айда, машинаны. Канча болду? 7,5. 7,5 болду. Оформлениясы менен бе? 7500 долларга. Toyota Corolla'нын правые. Жакшы, өтө сонун. Өтө сонун. Ушундай, туугандар, көрдүңүздөр, япошкалар боюнча. Япошкалар жакта алынып сатылып атат. Анан жаңы жылга чейин негизи базар кичине кызыйт. Жаңы жылдан кийин бир жума 10 күнгө токтойт болуш керек, а? Бирок биздикилер токтобойт деле. Алейкум ассалам. Мен тааныбайм. Тааныбай окшойт, а? Тааныбай атам. Бул брачканысы менен эме чогуу алып келдик го. Грандерлар. Кана? Мону грандербу? Серебристый, а? Ошол өз элеби? Ооба, өз эле. Владивостоктон инибиз айдап келген. Кандай экен Владивостоктон келген? Жакшы, жакшы. Болобу айдап? Айдаса болот, конечно. Урбатка рахмат, брачкасына рахмат. Болот азыр. Кыстырма кылып коелу, туугандар. Грандер бар экен, серебристый, а? Серебристый. Болду. Ийгилик, сүйлөшөбүз, а? Так, жүрүңүздөр, ошол машинени сиздерге көрсөтүп коеюн. Өткөндө ошол ушуну мен алдырып бердим беле, азыр байкап көрөйүнчү, же болбосо. А, болду, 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 болду. Бул неме да? Аты ким эле, атын да унуттум. Нурсултан. Нурсултан аты. Машинени мен алдырып бергенмин. Баягы клиенттерди обычно көрбөйсүң деле, телефондон сүйлөшүп, сүйлөшүп эле ушул машинени мен алдырып бергенмин, туугандар. Hyundai Grandeur 2018 болуш керек. Так, полный зимний баллон коюлган бул жерге, серебристый. Так, чыгарылган жылы 2018, ооба. 3 объем газ, 14 000 доллар, туугандар. 0706 66 34 56. Атың эм ким? Нурсултан, а, туура эле айтыпмын, а, болду, болду. Так, комплектация боюнча полный электропакет, мындай под дерево вставка менен, черный кожаный сиденье, электропривод менен. Бисмилля рахман рахим. Мультируль, круиз контроль, голосовое управление, антизанос, корректировка фара, 366 миң оригинал пробег, монитор, задний вид камера, кнопка старт стоп, подогрев, обдув водительский сиденья, подогрев руля, подогрев передний сиденья, кондиционер, двухзонный климат контроль, автохолд, драйв мод, ручник, задний вид камера, независимый мындай потологу жасалган. Жакшы, өтө сонун. Баасы боюнча 14 миң доллар, туугандар. 14 миң долларга азыр Ньюрайстын эле акчасы, Ньюрайстын эле акчасы. Бисмилля. Растаможка кылгансың, а растаможка болгон, оформить этип аласыздар, готовый вариант. Так, арт жагы боюнча биздин машиналерге да монтип жатат. Муну могу эмеден чыгартып коюш керек, катырып туруп. Ушундай, туугандар, телефон номерге байланышка чыгасыздар. Мынакей, Нурсултан деген инибиз, ошол Кореядан Владивостокко чыгартып бергенбиз. Биздин инилерибиз менен айдап келген. 14 миң долларга өтө арзан коюлган, себеби бул Москвага, сен Москвага деп алдың эле, а Россияга деп алып, жана утилсборго жетишпей калды. Ушундай, туугандар, буюрса, телефон номери 0706 66 34 56 номери аркылуу байланышка чыга берсеңиздер болот. Мына ушундай, туугандар, бизден ыраазы болуңуздар. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.